Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Ушул, туугандар, чум каратай сатылат. Үч бутак, өңү кара түстө, туугандар, тайдын. Алды арты жакшы, туугандар, тайдын. Көкүрөктүн кеңдиктери, туяк казыктары өзүнө аябай топ келишкен, туугандар. Буттун ден соолуктары баардыгы жакшы. Арка жактарына көрсөтөйүн, астына. Сору жагы бар. Соруларын көрсөңөр болот, туугандар. Үч бутак, аркаңкы эки буту, алдыңкы бир буту. Буттары таза, шишиген жерлери жок, туугандар. Мынакей, туяктары да жакшы, тегерек туяк. Көкүрөк, аркаңкы буттарын да көрсөңөр болот, шишиген жерлери жок. Жаныбар. Hey. Жашы 1 жаштан өткөн, туугандар. Породасы, анык породасы билбейбиз. Так породасы кандай экен. Бирок аргын жылкы экен. Кыргыз жылкы, карабайлар канча окшошпойт, туугандар. Тишин да көрсөтүп коелу, туугандар. Тайдын тиши. Болду. Тайдын баасы, туугандар, 135 миң. Кеми бар экен, туугандар. 135 миң, кеми бар экен. Арка, алды арты мынакей. Өзүңөр көрүп тургандай, туугандар, сорулары жакшы, буту, колу, ден соолугу, мүчөлөрү баардыгы жарашыктуу өзүнө. Мынакей. Казыктары таза. Кулактары дагы чоң. Дарек Аксы району, Ак Терек айылында, туугандар.